Ассаламу алейкум, урматту мусульман бир тугандар. 2020, 3 январь, Алла Таала насип кылган болсо, рухани сапарга аттанып жатабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бизде таштаган умра сүннөтүн аткарууга ниеттендик. Менин ажы башчылыгында насип кылса, ошол бир группада биз кетип атабыз. Силерди группамда көрүүнү өтө каалайм. Иншаалла биргеликте Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын Равза-и Мутахарасыны, анан Каабаты Шарифаны зиярат кылып, иншаалла руханий сапарга чыгып, руханий жаттан иншаалла тазаланып, жаңы төрөлгөн бир бала сыяктуу иншаалла бир жаңы жылдын жаңы бир барактан, таза бир барактан баштайлы. Келгиле, ассаламу алейкум ва рахматуллах.